Ассалому алейкум, саламатсыздарбы, жалпы кыргыз элим! Биз бүгүн мына биздин белгилүү, союз мезгилинен баштап эң белгилүү боксерлордон бири, легенданын үйүндө турабыз. Сиздер үчүн атайын мына Руфат Рыскыевдин алдыга Кыргызстан делегациясы заслуженный тренер Набижан ака менен чогуу биргеликте көргөнү келдик. Ошого, Руфат ака, сизди көрүп турганыбыздан аябай кубанычтабыз. Жалпы Кыргызстан элинин атынан сизге салам, чоң кийинки муундардын атынан дагы чоң ыраазычылык билдиребиз. Биз сизди китептерден окуганбыз, андан кийин кинодо көргөнбүз, сиз жөнүңүздө өтө көп бир маалыматтарыбыз бар. Жалпы эле биздин Кыргызстандын элиге, жалпы эле кыргыз, өзбек элдерине кандай бир тилектериңиз болсо, ушул экранга кичине сүйлөп койсоңуз, сураныч. Chegirmaga boshim osmonga yetdi. Mehmon kelsa, man xursand bo'laman. Mana shu Qirg'izistonga, hammaga, hamma odamlarga mandan salom aytib qo'ying. Qirg'izistonda o'rtoqlarim bor, hammasi salomat bo'lsin, omad yor bo'lsin. Eshigim doim ochiq, ko'rdinglar, eshigim doim ochiq, kelaverasiz, xursand bo'laman. Бир дуа берсеңиз. Omin. Sog' salomat, baxtli, saodatli. Omin. Davlat, obro', Omin. uzoq umr ko'ringlar. Omin. Достор, биринчи дүйнөлүк чемпион бокс боюнча, олимпиада оюндарынын призеру, финалисти, легенда, бүгүнкү күндө мына баарыбыз тааныган Руфат Рыскыевдин үйүнөн сиздерге түздөн түз мына видео даярдадык. Сиздер дагы ошол атайын Руфат Рыскыев жөнүндө видеоду тартуулаганыбыздан биз дагы, бокс делегация, өтө кубанычтабыз. Бүгүн Ташкентте эртең эки мамлекеттин кызматташтыгынын бир алкагында дейбизби, ушундай кызматташтык менен чоң бокс шоусу болуп өтөт. Ошого катышканга мына кыргыз делегациясы келип отурабыз. Биз бүгүн Руфат Рыскыев менен чогуу үйүндө ушундай маек алып, анын ал менен көрүшкөнүбүздөн аябай кубанычтабыз. Баарыңарга чоң ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат, Ташкенттен саламдар.